Assalamu alaikum, başına keçik kanalın görüşürleri, canı yazılıçıları. Uşul Honda Fit satılığı da 2003 yılı çıkarılgan, kıymıldatkıştın kölömü 1.3. Bol oturgan bağısın hayta getu atat, nağı akşağı satılat 480 bin som. Kırgızistan'ın nomerinde. Bir gana sırtında uşunda kosmetikale işleri var deyit. Kalgan jağına motor, koropka, başka jak ıbıttarı, çirik yerleri jok deyit. Taza havalda da otat. Ветровиктер. Güzgülerinde повторитель поворота бар. Рестайлинг фаралар. Салонун өтөлү. Комплектация да жакшы. Электро күзгүлөр, моо баскыч ошо жыйылуу баскычы. АБС-тер бардыгы иштейт деп. Рули заводской кожада. Мына бир аймактуу климат. Заводской чыканак тирегичи бар. Центр замок мындай пультум менен. Анда мына жерге подсаканник кылып койуп туруп атайын жасап. Арканкы жагын көрсөтсөк, азыр арканкы орундугуна химчистка берип койдум деп атат ээси, тазалап турганы бар дейт, өз орунда бар, коюп беребиз деп атат. Мындай ручкалар да хромдо экен. Подсветкалар менен мына арканкы отургучтун чехолу. Мына докатка бар, ошол эле домкрат, баллон ключ. Өз орунда даже могул жерде аптечка окшойт, а? Аптечка дагы бар экен. Төрт дөңгөлөгү тең кышкы протекторлору окшош, жакшы абалда. Моторуна тек жакты көрсөтсөк, бул жактагы лонжероны бүтүн. Бул жактагы бүтүн. Чашкалары, кондиционерлердин патрубкасы өз ордунда. Амортизаторлор болмой жаңы. Амортизаторлору жаңы, кадойлору да жакшы экен да. Мына теплоизоляциясы дагы бар, резинасы өз ордунда. Мына урматтуу көрүүчүлөр, унанын сырткы абалын айта кеттик, опцияларын дагы айта кеттик көрсөтүп. Баасын дагы кайталайын. Тог отер жери, боло отурган баасы 480 000 сом. Нак акчага сатылат. Алмашуу жолдору жок. Мына Ош шаарында болобу? Ош шаарында. Ош шаарынын өзүндө болот экен. Кошумчалай турган сөздөр? Документациялары бул жайында эле бир айдын ичинде өткүзүп берет. Мен да бул машинаны бирөөгө алмаштыруу жолдору менен алмаштырып алгам. Ошол жана мен алмаштырган адам өзү өткүзүп берет. Ал менен байланыштырып, түшүнө түшүп связь кылып эме кылып берем, тактап берем аяктарын. Анан немеси жок, штрафтары жок, полный штрафтарын төктүрүп болгон экен башта. Полный төктүртүп азыр 0-0 болгон. Жайында барды. Болду. Болгон ушу косметика иштери бар, калган иштери жок. Косметика кылса бир аз акча. Түшүнүктүү. Анда ээсинин байланыш номерин айталы, канча? 995 0995 25 07 07 95 95. Азыр муну туура экен да ушул номер. Ал жерде дагы бар экен, мына көрсөтүп коеюн. Ушул номерге чалып байланышып, WhatsApp дагы бар окшойт, а? WhatsApp да ушул номерде. WhatsApp номер бар экен. Мына Ош шаарында болот дедик, э? Анда жыйынтыктай беребиз. Машина кенжи каналы аркылуу сиздер да ушинтип унаңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундай өзүм жанды кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унаңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.